Айге ала электерге да Кудай кылса жугуштуу болсун. Ушул жерде асыл тукум арашанды аябай асырап, жакшынакай алып иштеп, азыркы убакта үзүрүн көрүп аткандардын жолун жолдогондор көп болсун. Мен уруксат болсо, бул таразага бир эки жигит чакырайын, э, Бактыяр мырза. Бактыяр мырза, таразага сиз, дагы Михайловкадан келген Асекбаев Эрнис агамдын, Асыкбаев Эрнис агамдын коросунан 11 айлык бир түш козу ургаачы. Туп туура 80. Веси 80, жазыңыздар, веси 80, Михайловкадан келген, бою боюн айтып коюп туруңуздар. Так. Бою 85, Михайловкадан келген Асыкбаев Эрнис агамдын экстерьер мындайынан. Калыстардын алдынан өтүңүздөр, калыстардын алдынан. Ушул жерден бир токтоп коюңуз, шеп. Шеп, мына жана сүрөткө түшөбүз. Могу жерге келесиз, сүрөткө түшөбүз, анан кетебиз экстерьерге. Калыстарга бери көздөй. О. Раз, раз. О. Баракелде. 11 айлык. Упай берип коесуздарбы, калыстар? 6, 7, 8, 7, 8. Рахмат, муну алып алыңыздар. Веси бою жаз. Немеңиздерди берип коюңуздар. 78 500, Караколдон Курбанов Ислам мырзанын 11 айлык Звезда аттуу кочкору 85, э? 80, анан 05, э? Бою 87. Ислам мырза, мындайынан калыстардын алдына упай берип коюңуздар Исламдын звездасына. Сындуулугу боюнча экстерьер 7, 8, 8, 9, 8. Ислам. Кийинки түп Михайловкадан келген Камбарбеков Турат агабыздын 1 жаштык, салмагы 94, салмагы 94. О, чынында эле мындай сразу эле салмактуу экени көрүнүп турат, э? Михайловкалык Турат агамдын токту бир тиш, э? 87. Калыстарга ага башын, куйругун көргөзүп, калыстар упай берип коелу. 9, 9, 8, 8, 5. Агатай, мунуңуз. Михайловкадан келген Казакбаев Медербек агамдын коросунан чыккан 10 айлык линиясы Решала дейт атаң көр. Вес 69 500. 69 05, да? Линия Решаланын линиясынан экен, 10 ай. 84 бой, э? Всё, калыс. Линиясы жакшы. Калыстар упай берип коюңуздар. 6, 7, 7, 8, 8. Бар мыкты буюрса тукум алыңыз. Михайловкадан келген Деркенбаев Тилек агабыздыкы экен, 11 ай. 87. Кличкасы Родина, салмагы 87. 500. Родинка экен аты. Көр, каягында экен родинкасы? 87. Оозунда туруп. Веси, э? Бою Родинка кличкасы. Бою Таза 83, родинка, Михайлов. Калыстар, сындуулугу бир айлантып коюңуз дейт. Кайманаты родинка. Эй, баракелде, коюңуздар. 8, 9, 8, 9, 8, 8. Рахмат. Шаарынан чыккан Тилеков. Талипов. Талипов Азамат агамдын жана биздин Марман, Атиланын линиясынан, кайманаты Марман. 92. Мармар Марман, Атиланын кызы. Бою, кудайым буюрса, 90, 84 бою, 84. Мармар, Атиланын линиясынан. Калыстар, карап коюңуздар боюн, упай берип коюңуздар. 9, 19. Баракелде, Азамат аба, бар болуңуз. 95. 95, веси 95, а бою бул деле ошол Атиланын линиясынан, Азамат аба, Атластын линиясынан, ай, баракелде, Атластын линиясынан. Бою 85 экен. Калыстардын алдынан бир өткөрүп коесуздарбы, упай берип коелу. Баракелде, 9, 8, 9, 18. Баракелде. Биздин Тыналиев Тилектики, 11 айлык экен. Ичке улуңдан келген, 71 500, веси 71 500. Ичке улуңдан келген, ичке улуңдан дагы мыкты кочкорлор чыгып келүүдө, кудайга шүгүр, мыкты агаларыбыздын артында. Бою 84. Калыстардын алдына алып келип, мындай кененирээк алып келип коюп коюп, ушул жерден бир башын тегеретип, мындай куйругун көргөзүп, калыстар, упай берип коюңуздар. Ичке улуңдан келген, 8, 9, 8, 9, 8. Муну ала кетиңиз, баракелде. Ары көздөй Курбудан келген Мусаев Албан агабыздын 1 жаш 1 ай, Матильда экен атагы бир аты. Веси 86 экен, веси, бою Матильда. Матильданын бою 85. Келди, калыстар, упай берип коюңуздар. 10, 8, 9, 9, 10. Кийинки дагы Курбудан келген Мусаев Албан агамдыкы, 1 жаш 1 ай дейт. 90 килограмм. Аймончок аттуу кайманаты менен 90 килограмм таза, 85 таза болду окшойт, бой 85. Келиңиз, күрөшүп кетпегиле экөөңөр. Калыстар, карап коюңуздар. Аймончок аттуу, кулагын кое бер, упай берип коюңуздар. 10, 8, 9, 8, 7. Курбудан Мусаев Албан. Ак Суудан келген Солтоноев Баяман агабыздын коросунан экен, уже козу кочкор. Баракелде, вес 70 болду, бою 82 экен бою, Жигит, ой, жигит, кое тур буяка. Ой, баракелде, башын кененирээк кое бер, кулагын көрсүн. Упай берип коюңуздар, агалар. 7, 7, 6, 7, 7. Караколдон келген Адылов Алижан агабыздын козу тиш Версал кайманаты, веси 78. 78. Караколдон келген Версал, линиясы Бульдозер. Бульдозердин линиясынан, э? Баракелди, Бульдозердин кызы экен. Небереси. Небереси. Бою 79 экен. Баракелди, анда калыстардын алдын алып келели. Упай берип коюңуздар. 10 9 8 8 9 8, э? Баракелди, бар болуңуз. Бул Барскондон келген Шакиров Элзар агамдын 11 айлык Айчырай аттуу. 71 килограмм. Веси 71 болду, бою Айчырай. Айчырай деп, э? Кимдин атынан койдуңар сиз? Биринчи девушкам болчу деп коебу. Бою 80 экен, агалар. Алыстап коюңуздар, бою 80. Мындайынан Барскондон келген 8 8 9 9 7, баракелди. Ары көздөй булайлы. Караколдон келген Иман Акунов Ясин агабыздын бир 68 килограмм. Веси 68 болду. Баракелди, бою 83, э? Баракелди. Алыстарына баракелди. Алыстар. Улам. 7 7 6 7 8. Яркан линиясынан окшойт. Статустун 75 500 линиясы 75 500. Гризлинин кызы. Ой, баракелди. Так, бою 81. Баракелди. Баракелди. Бир мүнөт. Шеп, ой, шеп. Ташпаңыз. Упай берип койсун. 8 8 7 5. Рахмат. Азыркы эле линиядан болуш керек, э? Буга чейинки эгиздер болду да, ошол, э? Бир жакында жаткан. Баракелди. Бою 82. Калыстарга. 7 7 7 дагы 7. Ала кетесиз. Рейна Кенч чарбасынан Сапарбеков Айбек абамдын коросунан чыккан ургаачы козу. 90 килограмм. 90 килограмм, веси 90 болду. Линиясы линиясын айтып кой. Атиланыкы, э? Кайманаты ургаачыларга кайманат көп эле кое бербейт экен, э, негизи. Эркектерге аябай коет экен. Бою 88 болду. Сапарбеков Айбек абам коросунан. Башы кулагын көрдүк. Упай берип коюңуздар. 7 8 9 9 9. Эй, баракелди. Дагы Рейна Кенч. Макстын кызы, э? Макстын кызы. Веси канча болду? 97. Буга бир кол чаап койсоңуздар болот го дейм. Мынча вес боло элек болчу. 97. Кудай куткузсун. Бою дагы 1 метр алып келчи, кошо коеюн деп койсоң. 87 экен бою. Баракелди. Айбек абамдын коросунан. Жаштар жааматында бакыт келип койсун. Упай бергенде. О. Баракелди. 9 9 9 10 9. Ай, баракелди. Мына бул кишилер мыкты. Эле ушул болуп турган чактар. Григорьевкадан келген Усрапов Нурлан ага 1 болду, таза. 5 5 5. 75. Эй, баракелди. Бою 84, э? Исраилов Нурлан агамдын коросунан. Аты кайман аты. Пока жок, э? Ну, самый главный, нормальный ургаачылардын катарында токтосун деп койсун. Упай берип коюңуздар. 7, э? Всё. Деп улайбыз. Рейна кенштен чыккан дагы бир ирет Сапарбеков Айбек агамдын коросунан. 92 килограмм. Веси 92 болду, кудай кут кылсын. Линиясы баракелде, мыкты. Бою 80, 88. Атиланын кызы, калыстарга алып келип койсоңуз болот. 88, жанакы кичирээк экен, э. 8, 9, 9, 9, баракелде. Бул жигиттин гүлү. Кийинки весин көрдүк, э. Баракелде. Бостериден келген Акматов Бакыт агамдын коросунан экен, 1 жаш дейт. Веси 61. 61 болду. Ой, байкаңыздар, байкаңыздар. 61 болду веси. Бою болсо, бою 82. Баракун бир айлантып койсоңуздар дагы болот. Калыстар упай берип коюңуздар. 6, 6, 5, 6 болду. Рахмат. Ырдыктан келген атаң көрүп тил сынап турбайбы? Фархат агамдын коросунан экен. Линиясын айтып койсоңуздар жакшы болмок. Я, Ришаланын линиясынан, Ришаланын кызы, вес 66,5 болду. Бою 78 дейт. Баракелде, жантып, баракелде. 6, 7, 8, 7. Рахмат, агатай. Кийинки Ак Суу айылынан келген Абдрахманов Марсель агабыздын коросунан экен. Витса экен. 74. Веси 74, бою 82. 11 баалап коюңуздар, кулагы упай берип коюңуздар, калыстар. 7, 7, 6, 8, 8. Веси 90,5. Мунун веси, кудайга шүгүр. Ырдыктан келген дагы бир ирет Фархат агабыздын коросунан, бери көздөй весин тарттык, э. 90,5. 90,5, ай, баракелде. Ошонун бурамасын кайра бурап коюңуздар, э, жер. Бою 80, Фархат агамдын коросундагы мыкты жанагы эле линия. Сындуулугуна баа берип коюңуздар, упай берип коюңуздар. 7, 8, 7, 7, 7. Барак кумдар көбөйө берсин, кудай кут кылса. О. Жомбулактан келген 82,5. Сыймык мырзанын коросунан экен. Махметжанов, э? Мухаммеджанов Сыймыктын коросунан. Веси 82,5. Ургачы Ришаланын линиясынан экен. Мухаммеджанов Сыймыктын коросунан Ришалан линия, бою 86 экен. Калыстардын алдына сындуулугу боюнча бир көргөзүп коюңуздар. Жомбулактан келди де. Калыстар упай берип коюңуздар. 7, 7, 8, 8, 8. Баракелде. Дагы эле Жомбулактан Мухаммеджанов Сыймыктын коросунан козу Ришалан линиясынан. 80 кило 500 грамм. Веси 80 килограмм 500 грамм болду. Бою 89, э? Баракелде, калыстардын алдына сыймык бир өткөрүп кой. Баракелде. Кулагын, башын убай берип коюңуздар. 8, 9, 8, 8 сыймык, бул кийинки Михайловкадан келген Деркенбаев Тилек аганын коросунан экен. 11 ай. Рыжый аттуу. Веси канча болду рыжийдин? 73. 73, бою 80. Баракелди, калыстардын алдына алып келип коелу. Калыстар 7, 7, 7, 8, анан 7. Баракелди, бар болуңуздар. Биздин таразага келип түшкөн 92 505ти көргөзүп аткан Бөкөнбайдан келген Алиев Сыймыктын 1 жаштык кайманаты жок экен. Линиясы кандай болуп калат? Белая Белоночка кочкордун кызы дейт. Бөкөнбайдагы Белоножка, э? Белоножка. Бөкөнбайда 87 экен, баракелди. 8, 8, 9, 8, 8, баракелди. Алиев Сыймык агамдын коросунан 1 жаш, вес канча болду? 84 килограмм. 84 килограмм, таза болуп тур. Бул деле белая ножканын кызы да бул дагы, э? Бою 84 экен. Кийинки биздин тоң Бөкөнбай Шыбаев Уланбек мырзанын коросунан экен. Линиясы 80ден экен. 83 килограмм. 83 килограмм болду, э? 83 болду, э? Линиясы 80. Калыстар упай берип коюңуздар. Бисмилла. 7, 8, 9, 8, 8. Бар бол. Дархандан келген Макиев Султан агабыздын коросунан экен. Макешев Султан агабыздын коросунан экен. 73 килограмм. Веси 73 болду. Керемет Ришаланын кызы, э? О, кайманаты Керемет Ришаланын кызы. Точно деп койсун. Линиясы менен калыстардын алдына алып берип коюңуз, агатай мына. Керемет бою 85 болду. Бою 85. Керемет кайманаты, упай берип коюңуздар. 9, 8, 9. Эй, баракелди. Мына ушундай алып келип көргөзүш керек калыстардын алдына, көрдүңөрбү? Белинен, кулагынан, куйругуна чейин. Дархандан келген дагы эле Макеев Султан агабыздын коросунан, Макешев Султан агабыздын коросунан бул бермет экен, э? 78 500. Вес 78 500, бой 85. Экөөнүкү бирдей экен. Дагы азыркындай класс көргөзүп койчу, байке, мындай кулагын көргөзүп, мындай узунун, куйругун. Ай, баракелди. Упай берип коюңуздар. 9, 8, 8, 9, 8. Ай, баракелди. Мырзаныкы. 83 килограмм. Вес 83 болду. Моника. Таң көр. Моника Белучи деген Америкада тигиндей болсо, бизде мондай деп коет. 83, бою 82, бою. Ай, баракелди. Баракелди. Ушул үчөө тең бир линиядан, э? Айтылуу мыкты Ришала кочкордун кыздары, э? Баракелди. Упай коюңдар. 8, 9, 9. Эй, баракелди, рахмат. Каттоого өтөм дегендер, калыстар жакка барсаңар, Бакыт деген бала каттап атат.